الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаатул муслимин, урматтуу азиз бир туугандар. Бүгүн Алла Таала сизи бизге берген ыйык күн, Сайдыл Айом. Мына ошо жума күнүндө ар бирибиз намазды ыхлас менен окуу ниети менен Алланын үйүнө, мечиттерге мына келип турабыз. Биринчи баскан кадамдарыбызга Алла ыраазы болуп, амал китептерибизге чексиз сооптор жазылышын Аллахым өзү насип этсин. Ал эми экинчи баскан кадамдарыбыз бул дүйнөдө билип билинбей кылынып аткан ката күнөөлөрдүн кечирилишине себепчи болушун Аллахым өзү насип эткен болсун. Урматтуу азиз бир туугандар, урматтуу жамаат, бүгүнкү жума баяныбыз мына ушул муфтият тараптан ар бир жумада темалар коюлган. Бүгүнкү жума баяныбыз шайтан жана ушу шайтандын адамдарды кантип азгыра турган жолдоруна мына Кудай кааласа бир көңүл буруп баян кылып өтөбүз. Шайтанды жакшы билебиз. Алла жаратты, бирок шайтан дагы өзүнүн убагында, өзүнүн кылымын жашап атканында көп-көп ибадаттар кылып, көп-көп сооптуу иштерди кылып жүрүп, бирок бир гана жараткан Алла Тааланын бир буйругун аткарбай калганы үчүн мына Алла Тааланын каргышына калып, бүгүнкү күнгө чейин мына ушундай Алланын каргышында калып, мына ушундай сизи биз пенделерди дайыма анын жумушу эмне болуп калды? Анын жумушу бир гана ушул адам баласын азгыра турган жолдорду гана ушу тандап калды. Ошондуктан, урматтуу азиз бир туугандар, мына күндө биз китеп окусак дагы, кандай бир жумушту баштасак дагы, аузу биллахи минаш шайтанир ражим, аузу биллахи минаш шайтанир ражим деп баштайбыз. Эми ушул айтып аткан аузу биллахи минаш шайтанир ражимдин мааниси кандай? Биз бул аузу биллахи минаш шайтанир ражим максат муну айтуудан эмне? Аузу биллах дегенин мааниси мен сактануу же коргонуу сурайм жараткан Алла Тааладан. Кимин жамандыгынан? Минаш шайтанир ражим, шайтандын жамандыгынан мен Алла Тааладан өзүмдү коргонууну сурайм деп Алла Таалага кайрылабыз. Ал эми ражим деген шайтандын сапаты ражим. Ражим деген ташбаран кылынган шайтан же болбосо жараткан Алла Тааланын алдынан куулган, каргышка калынган шайтандын жамандыгынан коргонуу сурайм деп мына дайыма аузу биллахи минаш шайтанир ражим деп мына ушу кайрылабыз. Эми албетте шайтандын бүгүнкү күндө адам баласын кандай азгырат, адам баласынын кан тамырына чейин кирип, адам баласынын терисинин астына чейин кирип, канча-канча туура эмес жолдорго васваса кылып, азгырып алып баргандагы мына ушу шайтан болот. Ошондуктан, урматтуу азиз бир туугандар, бүгүнкү күндө баардык күнөө ката ишти кылып аткандан кийин шайтандын иши экен, шайтан мени азгырып атат экен деп бир гана шайтанды күнөөлөбөстөн биз өзүбүздүн напсибизди дагы тыйышты үйрөнүшүбүз керек. Биз өзүбүз дагы ошо шайтан менен жүзмө-жүз мына ушундай бир согуш кылышыбыз керек. Ошондо гана сиз биз туура эмес жолдордон өзүбүздү сактап калат экенбиз. Мына бир күн Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир ансарлардын үйүндө сахабилер менен кошуп отурганда, ошол жерде маселе кылып сүйлөшүп отурганда, үйдүн сыртынан, эшиктин аркасынан бирөө: "Эй, үйдүн ээси, үйдө отургандар, мага ичкери кирүүгө уруксат бергиле" деп добуш кылганда, ал жерде отургандардан Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: "Билесиңерби, үйдүн сыртында келип уруксат сурап аткан ким?" дегенде, Алла. Жана Алла Тааланын элчиси билүүчү, биз жакшы билбейт экенбиз деп алар жооп бергенде, үйдүн аркасында уруксат сурап аткан бул шайтан деди. Алланын каргышына калган шайтан деди. Бул сөздү Хазрети Умар разияллаху ан уккандан кийин Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам кайрылып: «Я Расулаллах, эй Алланын Расулу, мага уруксат бериңиз, мен барып бул шайтандын башын алайын, шайтанды өлтүрүп коеюн», дегенде, «Сен туруп тур, өлтүрөм дебей тур. Бул шайтанды Алла Тааланын буйругу менен келип турат. Ошондуктан эшикти ачкыла, кирсин, ага бир топ суроолорду берели, анын айткандарын угалы», дегенде, анан сахабилердин бирөөсү туруп ошол эшикти ачып, ал шайтан бир карыя адамдын сүрөтүндө дейт. Башы пилдин башындай чоң, көздөрү асманды карап калган дейт. Мына ушундай бир башкача түстө дейт. Кирип келип отуруп, Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга кайрылып: «Эй Мухаммад, бүгүн жараткан Алла Таала мени буйруп, мына сенин алдыңа келдим. Мага канча суроо берсең дагы, баардыгыны жалган айтпастан, чын жол менен мен сага жообун берем», дегенде, Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам көп көп суроолорду берди. Биринчи суроо бергенде шайтанга кайрылып, Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам муну суроону берди: «Эй шайтан, айтчы, сенин душманың ким?» деп сураганда, «Биринчи менин душманым сенсиң, эй Мухаммад», деп жооп берди. Карап көрүңүздөр. Экинчи душманың ким деп сураганда, «Менин экинчи душмандарым, – деди, – өзү жаш болуп туруп, дайыма жумага катышып ибадат кылат же болбосо мал дүйнөсүнөн Алланын жолунда, өзүнү көрсөтүү максатта эмес, Алланын жолуна ихсан кылып, бир кыйналган адамдарга жардам берген жаштар дагы менин душманым», деп айтты. Карап көрүңүздөр. Мына бир топ суроолор бергенден кийин Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам суроону башка жака буруп, шайтанга мындай суроо берди: «Эй шайтан, – деди, – менин үммөттөрүм даарат алып, жайнамаз үстүнө келип намаз окууну баштаганда, сен кандай акыбалда каласың?» – деди. «Акыбалың кандай болот?» – деди. Шайтан жооп берди: «Мен үммөттөрүң, – деди, – ошо жайнамаз үстүнө туруп намазды баштаганда, мен кадимкидей титирей баштайм», – деди. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Эмне үчүн титирейсиң?» – дегенде, «Себеби намаз окуган үммөттөрүң, – деди, – даражалары намаз окуп аткан мезгилде Алланын алдында бийик бийик даражага көтөрүлө берет. Ошондуктан мен ушундай титиреп калам», – деди. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам дагы суроо берди: «Менин үммөттөрүм орозо туткан мезгилде кандай акыбалда каласың?» – дегенде, шайтан айтты: «Мен уже колу бутум жынжыр менен, алар ооз ачарга чейин, – деди, – ооз ачканга чейин менин колу бутум, – деди, – кызытылган жынжырлар менен байланып калат», – деди. Ал эми менин үммөттөрүм Куран окуй баштаганда акыбалың кандай болот деп суроо бергенде, шайтан айтты: «Үммөттөрүң канчалык Куран тилават кылып, Куран окуган сайын, мен коргошундай, отто эритип аткан коргошундай эрий берип, ушунча кыйналып кетем», – деди. Ал эми кийинки суроону берди Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам: «Менин үммөттөрүм ихсан кылып, садака кылып, бирөөгө жардам берип атканда акыбалың кандай болуп калат?» дегенде, шайтан мындай жооп берди: «Ал учурда, – деди, – садака кылып аткан, ихсан кылып аткан учурда, – деди, – кутту колу менен араны алып туруп, мени экиге бөлгөндөй, ушунчалык жаным кыйналып кетет», – деди. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам шайтанга кайрылып: «Эмне үчүн ара менен сени экиге бөлгөндөй кыйналып кетесиң?» – дегенде, шайтан айтты: «Садака кылганда төрт жакшы нерсе бар, – деди. – Сенин үммөттөрүң ихсан садака кылганда, бул садака кылып атканда төрт жакшы нерсе бар, – деди. – Биринчиси, садака кылганда, – деди, – Алла Таала ошо садака кылган адамдын мал дүйнөсүнө Алла береке кошуп кое берет», – деди. Ал эгер бир койду же бир азыраак акча, кандайдыр бир өзүнүн дүйнөсүнөн бирөөгө ихсан кылып, жардам кылып, садака кылса, деди, Алла Таала миңдеген берекелерди анын мал дүйнөсүнө кошуп коет. Мына биринчи жакшылыгы деди. Ал эми экинчиси, садака, дайыма садака берип, жакшылык кылып жүргөн адам, деди, Алла Таала аны адамдардын көзүнө ушундай сүйкүмдүү кылып сүйдүрүп коет деди, жакшы көрсөтүп коет деди. Үчүнчүсү, Алла Таала ошол садака кылган адамды кыямат күнү дозок отунан ошо кылган садакасын көшөгө парда кылып коет. Дозок оту эгер күйгүзө турган болсо дагы, ал адамга таасир бербейт деди. Карап көрүңүздөр, садака мына ушундай кыямат күнү дагы ошо ээсин ошо кыйынчылыктардан, азаптардан тосуп, калкан болуп калат экен. Ал эми төртүнчүсү деди, ошо садака кылган адамды, анын үй бүлөсүнү Алла Таала ар кандай дүйнө бале апаттарынан дайыма сактайт деди. Урматтуу азиз бир туугандар, урматтуу мекендештер, мына карап көрүңүз, эгер биздин берген садакабыз, кылынган ихсандарыбыз эртеңки күнү дозох отунан бир көшөгө болуп, парда болуп, сизи бизди азаптан тосо турган болсо, бүгүнкү күндө канча канча мына жакшылык кылып аткан инсандар, жакшылык кылып аткан амалдарыбыз бар, иншалла. Мына ушул үчүнчү суроого карата бир аял киши, бир карыя эне нан жагып аткан экен тандырга. Бир курсагы ачка калган бир адам келип туруп: «Энеке, курсагым ач, мага кичине бир нан берип коесузбу?» – деп сураганда, баягы нан жаап аткан эне беш алты нанды жаап аткан экен. Бышкандан кийин бир нанды көтөрүп алып, эшигинин алдына баягы ачка калган адамга, мусапыр адамга алып келатып: «Эгер бул бир нанды толук берсем, калганы балдарыма аз болуп калат, ушунун жарымын эле берейин, бул өзү жалгыз эле бир адам экен го», – деп, эшиктин алдына жеткенде баягы нанды жарымын сындырып алып, жарымын баягы мусапыр адамдын колуна берет. Анан бул карыя эне бул дүйнөдөн кайтыш болгондон кийин бир оолуя адамдын түшүнө кирет. Мына ушул карыя энени кандай бир каталары менен дозок отуна өкүм болуп, дозоктун оту келип ушундай күйгүзөйүн дегенде, бир жарым адам келип туруп эле калкан боло берет имиш. Баягы от менен баягы аялдын ортосуна калкан болуп, парда болуп тосо берет имиш жарым адам бирок. Анан баягы кары эне сураптыр: «Сен кимсиң, мени мындай калкан болуп тосуп атасың?» – дегенде, ал жарым адам айткан экен: «Бир күн сиз нан жаап атканда эшигиңиздин алдына бир мусапыр келип нан сурады эле, сиз бир нанды алып келип, бир нанды толук бербестен жарымын бердиңиз да, ушул жарым наныңыз менмин бүгүн. Эгер ошону бүтүн бергениңизде, бүгүн сизди оттон көбүрөөк тосмокмун», – деп айткан экен. Ошондуктан, урматтуу азиз бир туугандар, бүгүнкү күндө кылып аткан ихсан, садакаларыбыз, булар эмне болот экен? Мен дайыма эле ушу жакшылык кылып атам, булардын бир деле менин бир ишим жүрүшпөй атат же башка болуп атат дегенден алыс болушубуз керек. Биз үмүтүбүз, ниетибиз кыяматта ошо Алла Таала сиз бизге убада кылган бейиш болгондон кийин, биз дайыма мына ушул жакшылыктарды бири бирибизге дайыма жардам колду колдон келишинде сунуп турушубуз керек. Эми, урматтуу азиз бир туугандар, урматтуу жамаат, Алла Таала албетте шайтанды жараткандан кийин, мына бүгүнкү күндө карап көрүңүздөр, баардык адамдарды азгырып, дайыма эле ушу бир ката иштер болсо дагы, ажырашуулар дагы, эки элдин ортосунда дагы бир туура эмес иштер болуп аткан дагы, көбүнчө мына шайтандын алдоо васвасаларынан болуп атат. Мына Хатами Ассам мындай дептир бир китепте: «Биз эми шашкан шайтандын иши деп айтабыз. Шашкан шайтандын иши, шашпагыла деген бир сөздөр айтабыз. Бирок бул дүйнөдө шаша турган, шашып жасай турган дагы ушундай бир амалдар бар». Урматтуу азиз бир туугандар, бул шашып жасай турган амалдар пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан калган сүннөттөр болуп эсептелет. Булар кайсылар? Булар албетте, биринчиси, үйүбүзгө конок келгенде, мына ушул коноктун алдында, меймандардын алдында тезинен дасторкон жайып, аларга даам ооз тийгизүү дагы бул пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын кылган сүннөт амалдарынан. Себеби үйүбүзгө эгер бир адам мейман болуп, эки үч адам мейман болуп келип калса, үйүбүзгө отургузуп алып, анан эшигини жаап коюп, чыгып кетип, беймалал жүрө берсек, жарым саат, бир саат жүрө берсек, ал үйүбүзгө келген мейман дагы ошол үй ээсинен капа болот. Ошондуктан үйгө мейман келгенден кийин шашылыш тезинен ошол алдына бир болгон даамыбызды ооз тийгизип, анын ыраазычылыгын алышыбыз керек. Ал эми экинчиси, өзүңүздөр жакшы билесиздер, адам баласы бул дүйнөдөн кайтыш болгондон кийин, өлгөндөн кийин аны тезинен кабырга узатуу. Бүгүн эгер эртең менен бул дүйнөдөн кайтыш болгон болсо, жай даяр болоору менен эле аны караңгыда болобу, жарыкта болобу, акыркы сапарга узатып алып барып, ошол мүрзөгө коюу. Бүгүн биздин арабызда. Эми, альхамдулиллах, бүгүнкү күндө бир топ элибиз түшүнүп, аалымдарыбыз көп көп жерлерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мына ушундай маселе кылгандан кийин өлгөн адамдарды тезинен кабырга узатып атабыз. Бирок айрым бир жерлерде баласы Россиядан келсин, кызы келсин, аялы келсин, башкасы келсин деп 2 күн, мүмкүн 3 күнгө чейин кармап турган жерлер дагы бардыр. Мына ушундай болуп келген. Ошондуктан биздин экинчи мына шаша турган ишибиз — пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын калган сүннөттөрү, өлгөн адамды тезинен акыркы сапарга узатып, кабырга коюу. Ал эми, урматтуу жамаат, үчүнчүсү — бой жеткен кыздарды, турмуш жашына бой жетип, жашы жеткен кыз балдарыбызды тезинен турмушка узатуу. Эми бул жерде дагы кичине маселе бар. Кызыбыз 17-18 жашка чыгып, бой жетип, турмуш эмне экенин сезип билип калгандан кийин эле биринчи эле бир адам куда түшүп эле үйүңө келсе эле, эми шашылыш беришим керек экен го, ушундай сүннөт экен го деп эле, анан кийин ал бере турган адамдын кандай экендигин, диндар экендигин, адеп ахлак жагын сүрүштүрбөй эле шашылыш берейин деген бул ката өзү. Албетте, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи бул хадисинде кыз балдар бой жетип, өзүнүн теңини тапкандан кийин тезинен узаткыла дейт. Ошо кыз балабыз дагы бой жеткенден кийин, албетте, өзүнүн теңин диндеш, ошо адеп ахлагына карап туруп, анан кийин ошондой туура келген болсо, албетте, кечиктирбей ошо турмушка узатуу дагы мына пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын ошол сүннөттөрүнө кирет. Ал эми, урматтуу азиз бир туугандар, мына бир хадисте кайсы бир кыз бала ошол бой жетип, эгер бир фасык, бузуку адамга өзү ыраазы болуп, ошого турмушка чыгууга өзү ыраазы болуп турмушка чыккан болсо, кыямат күнү ал аял кишини дейт, кабырдан Алла тирилткенде Алла Тааланын рахматынан үмүтсүз, үмүтүн үзгөн деп пешенесине жазылып турат экен. Ошондуктан бүгүнкү күндө дагы ошо кыз балдарды турмушка узатууда дагы ар бир тарабын карап, ойлонуп, анан кийин турмушка узатсак, ошолордун келечеги дагы кенен, келечектерине дагы, турмуш жолдоруна дагы ушундай бир жакшы бир бекемдик болот экен. Мына кийинкиси, албетте, убагы келгенде карыз дейт. Бир адамдан карызга акча алабыз, мисалы үчүн, 20сына ошол карызды кайтарып берем дейбиз, убадалашабыз. Ал эми ошол 20сы келери менен шашылыш бул карызды кайтарышыбыз керек. Ал эми дагы мындай бир иштер болуп калат: 20сына чейин, убада кылган күнгө чейин эгер ошол акчасыны тапканга мүмкүнчүлүгүбүз болбой, чогулта албай калган болсок, качпастан, бекинбестен ошол адамдын үйүнө барып туруп, кечирим сурап, мен сизге убада бердим эле, бирок ушул күнгө мен даярдай албадым, мен дагы 1-2 күн кой бересиз деп, ачыгын ошол адамдын алдынан бир өтүш керек. Себеби биз барган мезгилде ажат ачкандан кийин эми ошону дагы биз мындай бир ойлонуп, аны да кыжалат кылбастан, берген, жардам кылган күнүнө биз рахматты айтып туруп, дагы 1-2 күн коштуруп, анан кийин ошол карызды төлөшсөк, иншалла, бул эки адамдын ортосундагы келишим, бир туугандык, ынтымактык, жакшылык болот. Ал эми, урматтуу азиз бир туугандар, бешинчиси — күнөө кылгандан кийин тезинен тобо кылуу дейт. Бир ката ишти кылып койдукпу, бир күнөө ишти кылып койдукпу, унутпастан тезинен тобо кылышыбыз керек. Же болбосо артынан, ката кылган ишибиздин артынан эмне кылышыбыз керек? Бир сооп иш кылган болсок, ал ката кылган иштерибизди Алла кечирет. Тобо кылуудан эч кандай биз уялбайбыз, кечирим суроодон биз эч качан уялбайбыз. Жараткандан дайыма кечирим сурашыбыз керек, дайыма тобо кылышыбыз керек. Биздин динибиз ачык дин, биздин динибиздин эч кандай бирөөдөн карзы жок, бир кемчилиги жок, бир жери кыйшык эмес, бир жери башкача бир бузук эмес. Ошондуктан сизи биздин ислам динибиз дайыма ачык, айкын, таза, туура жолго баштоочу дин. Ошондуктан биз эч качан бул динибизге кызмат кылуудан же болбосо динибиздин, ислам дини ичинен жашоодон эч качан уялбашыбыз керек, тартынбашыбыз керек. Себеби бисмиллахи рахмани рахим, ад-дину индаллахи ал ислам. Чыныгы дин, чындык дин бул Алланын алдында бир гана ислам дини деп айтылган. Ошондуктан биз эч качан, кудай кааласа, бул динибизден уялбашыбыз керек. Биз дайыма мусулманбыз. Динибиз ислам деп жарыя салып, дайыма ачык жашашыбыз керек. Эми, урматтуу азиз бир туугандар, шайтан, эң биринчи жалганды шайтан айткан экен, жалган сөздү шайтан айткан экен. Ошондуктан шайтан айтат: «Жалган сөздү биринчи мен айтканмын». Бейиште дагы Азирети Адам ата алейхисалам Обо энени дагы Алла ушуну буйрук берип атат деп, касам ичип, жалган сүйлөтүп, мына бейиштен чыгартты. Айтып атат: «Ким эгер жалган сүйлөсө, жалганчылар менин досторум», — дейт. «Жалган сүйлөгөн адам, булар менин досторум», — деп атат шайтан. Ал эми «Канча адамдар жалган сүйлөсө, — дейт, — менин көңүлүм ушунчалык көтөрүлүп, рахат алам», — деп атат шайтан. Ошондуктан, урматтуу азиз бир туугандар, дайыма мына ушул сүйлөп аткан сөзүбүзгө бир жалганды аралаштырыштан тилибизди тыйып, өзүбүздү сакташыбыз керек. Мына карап көрүңүз, бир адам эртең менен бир жерге жөнөп калыптыр сапарга. Жолдо кетип атып, бир адамдын сүрөтүндө, карыя адамдын сүрөтүндө бир адам шерик болуп калыптыр. «Мен дагы сизге шерик болоюн, сиз менен бирге ошо палан жерге мен дагы бармакчы элем, сиз менен шерик болуп, сүйлөшүп, жолдо барып келели», — дегенде, бул биринчи үйүнөн чыккан адам: «Макул, мени менен шерик болуп барып келиңиз», — дейт. Жолдо кетип атып, багымдаттын убагы болот, пешин болот, шам болот, асыр болот, куптан болот. Беш убак намаздын убактысында ал экинчи жолдош болгон адам, мусапир, биринчи чыккан адамды байкаштырат, бир да намаз окубайт, адаштырайын дейт. Ушул намаз окуса, мен ушуну адаштырайын дейт. Бирок бул биринчи чыккан адам өзү намаз окубай жолдо жүрөт. Анан куптан убактысы болуп калат. Ал жерге баргандан кийин, бир жерге баргандан кийин, баягы биринчи үйүнөн чыккан адам чайын ичип алып, төшөгүн салып астына, ушул жерде кичине эс алалы дегенде, баягы экинчи жолдон жолуккан адам качып кетет. Качып кетип атканда, бул биринчи үйүнөн чыккан адам: «Күндүзү мени менен шерик болдуң, мага жолдош болдуң, шерик болобуз деп өзүң убада бергенсиң, эми караңгы түндө мени таштап коюп, каяка качып кетип атасың?» — десе, «Мен сага шерик болгонум себеби, ар бир намаз убактысы келгенде сен чарчап калдың, анан окуйсуң, кийин окуйсуң, каза деле окусаң болот деп адаштырайын десем, сен өзүңүн ыктыярың менен эле өзүң беш убакыт намазды окубай, куптан намазын дагы коркпостон мына окубай кайтып, азыр сен жатканын камын кылып атасың. Мен шайтанмын», — дептир баягы качып кетип аткан. «Мен шайтанмын. Мен канча жылдар бою жараткан Алла Таалага ибадат кылдым. Бир жолу адамдын алдында бир сажда кыл дегенде, мен сажда кылбай коюп, мына ушундай каргышка калып, мына ушундай алыстап калдым. Бир жолу Алланын өкүмүнү буйрбай коюп, аткарбай коюп, мына ушундай акыбалда калдым. Сен бир күндө беш жолу Алланын айтканын аткарбаганыңа, эгер Алла сенин үстүңө бир азап, бир балени алып келе турган болсо, мен дагы ошого шерик болуп калам деп, сенин жаныңдан качып кетип атам», — деген экен. Урматтуу азиз бир туугандар, кээде биз бардык нерсени шайтандын алдоо, васвасасы, азгырыгы деп билебиз да. Бирок жок, бул шайтан деле дайыма эле келип эле сизди, бизди азгыра бербейт да. Напсибиз азгырат, өзүбүз өзүбүздү кээде адаштырып азгырат экенбиз. Ошондуктан мына карап көрүңүз, азыр айтып өттүк, орозодо пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам «Менин үммөттөрүм орозо тутканда кандай акыбалда каласың?» деп суроо бергенде, үммөттөрүң орозо кармап, ооз ачканга чейин убакта, ошо аралыкта менин буту колум кызытылган чынжыр менен байланып калам, ушунчалык кыйналам деп жооп берген. Ал эми орозодо эгер шайтандын буту колу байланган болсо, орозо ичи кылган катаалар, анда ким сизди, бизди васваса кылып атат? Анда өзүбүздүн напсибиз да. Ошондуктан, урматтуу азиз бир туугандар, урматтуу жамаат, бүгүн бир заррачалык, кыпынчалык дагы эгер жакшылык кылган болсок, сооп иштерди кылган болсок, биз ахиретте ошонун пайдасын көрөбүз. Эгер бир ийненин учунчалык бир ката, күнөө иш кылган болсок, кыяматта ошого жараша өзүнүн азап, өзүнүн кыйынчылыктары болот. Бул дүйнөдө кайсы бирибиз эгер кандай бир жакшы ишти кылган болсок, ал өзүбүз үчүн, жаман ишти кылган болсок да, ал өзүбүз үчүн. Ошондуктан. Бүгүн бул Алла Таала берген өмүрдү туура жолдо, мына ушу азгырык жолдордон өзүбүздү сактап, эгер өмүрүбүздү өткөргөн болсок, иншалла, биз эки дүйнө бактылуулук, жакшылыктарын колго киргизген болот экенбиз. Эми мына карап көрүңүз, Алла Таала сизи, бизди мына ушундай адам кылып, баардык махлуктардын арасында эң кереметтүү, эң парктуу, эң урматтуу инсан кылып жаратты. Инсан кылып жаратып, ошол калган махлуктарды, мал болобу, жылкы болобу, кой болобу, баардыгыны адамдын алдына, карап көрүңүздөр, баш ийдирип койду. Баардык махлуктарды адамга баш ийдирип койду. Алла сизи, бизге сүйлөй турган кичинекей тилди берди. Тил десе, биздин тилибиз кичинекей, сайрап турабыз, бирок уйлардын тилин караңыз, 1 килограмм чыгат, бирок эч кандай сөз сүйлөй албайт. Кандай хикматтуу! Мына сизи, бизди Алла ушундай кереметтүү кылып жаратты. Ошондуктан, урматтуу азиз бир туугандар, урматтуу жамаат, бүгүн сизи биз бири бирибизге кылган жакшылыктарыбыз менен, бир адам азгырылып жүргөн болсо, аны туура жолго баштоо менен гана дайыма элдин ичинде ынтымак, биримдик, Алланын рахматы жаап турат. Эгер биз бири бирибиздин туура эмес жолдо жүргөнүн көрүп туруп, кайдыгер калсак, мейли эми, бул ошол иште жүрө берсин деп, эгер өзүбүздү алсак, анда биз кыянат кылуучу адамдардын катарына кирип калабыз. Себеби иннамал муминуна ихватун, момун мусулмандар бири бириңер менен бир туугансыңар деп кабар берип атат. Ошондой болгондон кийин ар бирибиздин ишибиз, кылып аткан иш амалыбыз бири бирибизге өтө чоң нерсе болуп эсептелет. Мына карап көрүңүз, бир Жайнак деген бир жаш бала бар экен, кичинекей наристе бала. Мектепке кетип атып, мунун атасы дагы ушу жыгач уста экен, аябай кембагал үй бүлө экен. Мектепке кетип атып, жолдо ручкасын жоготуп коет ошол кичинекей бала, Жайнак деген бала. Анан ручкасын жоготуп коюп, ошол жолдун чекесинде отуруп алып ыйлап аткан учурда бир киши келип туруп, ал баланын ыйлаганын көрүп: «Балам, эмнеге ыйлап атасың?» – деп сураганда: «Мен мектепке кетип атып, ручкамды жоготуп койдум, эми жазганга эч нерсем жок, биз ушундай бир кембагал үй бүлөбүз, эми каяктан алам ручка?» – дегенде, ал киши дагы абдан боорукер, жакшы адам экен, өзүнүн чөнтөгүнөн ручканы чыгарып: «Уулум, ушул сенин ручкаң эмеспи, тааныйсыңбы, ушу сенин ручкаң эмеспи?» – десе, ал ыйлап турган кичинекей бала: «Жок, атаке, бул сиздин ручкаңыз аябай кооз, аябай мындай жакшынакай экен, менин ручкам жөнөкөй эле ручка эле, бирок бул менин ручкам эмес», – дегенде, ал боорукер адам ошол өзүнүн баягы ручкасыны: «Ме, балам, сен оку, мына ушул ручканы сага бердим», – деп баягы балага берип, мындай деген экен. Мына карап көрүңүз, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам хадисинде ошол бала эгер: «Ооба, сиз таап алыпсыз го, бул менин ручкам эле», – деп жалган айтканда, мүмкүн ал киши: «Сен жалганчы экенсиң, бул ручка меники, сени сынап эле мен муну сеникиби деп сурадым», – деп бербей коюшу да мүмкүн эле. Бирок ал бала: «Жок, атаке, бул менин ручкам эмес, мен бул аябай кооз, жакшынакай ручка экен, менин ручкам жөнөкөй эле», – деп айтканы үчүн, ал ручканы ошол балага узатып: «Мына менен сен жазып билим ал», – деген экен. Эми пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейhi хадисине кайрылып бир көңүл бурсак, бир хадисте пайгамбарыбыз Мухаммад мындай деп айтат: «Чынчылдык жакшылыкка алып барат», – дейт. Карап көрүңүз, чынчыл болгон адамды мына ушул баягы чынчылдыгы бул адамды кайсыл жерге алып барат? Жакшылыкка алып барат. Ал эми жакшылык ал адамды бейишке алып кирет дейт. Көрдүңүздөрбү, ушул бала дагы кичинекей болсо дагы, калп айтпастан: «Жок, бул менин ручкам эмес», – деп чынын айтканда, ал киши дагы өтө боорукер киши экен, ошо өзүнүн ручкасын ошол хадия кылып берген экен. Ошондуктан, урматтуу азиз бир туугандар, бүгүн сизи биз шайтандын азгырыгына азгырылбай, адашпай, өзүбүздү дагы, өсүп келаткан муун перзенттерибизди дагы бир туура жолго багыт берип алып келип алсак, иншалла, эки дүйнө бактылуулугун сизи биз колго киргизген болобуз. Эми, урматтуу азиз бир туугандар, мына ушул баяндын акырында бир дуа кылып коелу. Ва ахири да'вана алхамдулиллахи раббил аламин. Амин я раббал аламин. Биринчиден, Алла Таала жалпы элибизди шайтандын азгырыгынан өзү сактасын. Алла Таала жалпы элибизди, улуу кичүүлөрүбүздү дайыма туура жолго багыт берсин. Ыйманыбыз бекем болсун. Эң негизгиси, ар дайым эл ичинде ынтымак, биримдик, урмат өкүм сүрсүн. Ар бир кылган ибадаттарыбыз, ар бир кылган жакшылыктарыбызды Аллахым ар дайым кабыл алсын. Билип билбей кылынып аткан ката күнөөлөрүбүз бардыр. Аллахым өз кудурети менен кечирсин. Дарт берген пенделерге Алла Таала шыпа берсин. Перзенти жок, мына ушундай же 5-6 уул баласы болуп, кыз балдары жок, же 5-6 кыз балдары болуп, уул баласы жок мусулман бир туугандарыбызга да Алла Таала салих, ата энени урматтай турган жакшы перзенттерден Аллахым өзү насип этсин. Мына базарларда соода кылып аткан мусулман бир туугандарыбыздын да дайыма соодаларына Алла Таала берекет, пайыз берсин. Сапарда жүргөндөрүбүздүн дайыма сапарлары байсалдуу болуп, максат кылган мекенден аман эсен жетип жүрүшсүн. Мына ушу өлкөбүздө дагы тынчтык, биримдик болсун. Ар бирибиздин алдыбызга койгон максаттарга Алла Таала өзү жеткирсин. Мына өзүңүздөр күбө болуп отурасыздар, дайыма ушул Ош Бирим телекөрсөтүүсү дагы жер жерлерде, мечиттерде барып жума баяндарды тартып, мына ушу жалпы элибизге көрсөтүп атышат. Алла Таала мына ушу Ош Бирим телекөрсөтүүсүндө иштеп аткан жалпы жамаатынан биринчиден Алла ыраазы болсун. Баштаган иштери дайыма ийгиликтүү аяктасын. Үй ичинде дайыма ынтымак, биримдик болсун. Ушу жамаат арасында дагы ар дайым Алланын ынтымак, биримдиги болсун. Кандай бир көкүрөктө жакшы бир нерселерди ниет кылышкан болсо, Алла тилеген максаттарга жеткирсин. Дайыма сапарда жүрүшөт, сапарларында ак жол болсун. Дайыма ушундай элдин чындыгын дайыма элге көрсөтүп жүрүшкө эч качан чарчабастан Алла Таала күчтөрүнө күч, демдерине дем кошсун. Ал эми жалпы элибизди Алла Таала шайтандын азгырыгынан сактап, эң негизгиси, буга чейинки кылынган ибадаттарыбыз, бүгүнкү жалпы мусулман элибиздин окуй турган жума намазын Аллахым өзү кабыл алып, тилеген максаттарга жеткирсин. Раббана иннана аммана фагфир лана зунубана ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.